Саламатсыздар бу урматты Супертованын көрүүчүлөрү. Бизде бүгүн студияда жаңыдан келин болуп, башынан ак жолугун чөрбөй, сопсулу болуп, суйкайып отурган Кысайкал Кабылова. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Сизди биринчи жаңыдан келин болуп, бир үй-бүлөнүн кожойкеси болуп турганыңыз менен куттуктайбыз жана тороңуз туруктуу болсун дейбиз. Студиябызга кош келипсиз. Азыр кадр сыртынан сиздин аябай бактылуу жүзүңүздү көрдүм жана ушул бакыт сизге аябай жарашып турат. Келиңиз эми башынан айтып берели, келиндик доор кандай өтүп атат? Кайсы жерге келин болдуңуз? Кандай үй-бүлөгө келин болдуңуз? Аксага келин болдум. Келиндик доор аябай жакшы өтүп жатат. Бар ойдогудай. Кандай келиндер иш кылып, кандай болсо, меники деле ошондой. Оорчулук жокпу? Жок, эч кандай оорчулук жок. Мен жардамчыларым көп. Кимдер алар? Кайным, апам, жолдошум. Канча алар? Үчө. Жардамчыларыңыз, аха. Эки кайным бар да, кичүү кайным бар. Ариет. Аябай жардам болот. Эле күч таныкчу эле. Бул жерден иш кылышып жардам берип. Андан кийинки ошо өзүм бир тууган кайным бар. Ал ошол үйдө эки бала болгондуктан иштин баарын ал кылып көнүп калып турду. Анан мага жардам бере коюп, туура менден да таза жыйна. Канча жашта кайнелериңиз? Кайным 18, 20га чыгып калды бирөөсү. Тегил болсо ал эжемдин, апамдын сиңдисинин баласы да, кайненемдин. Ал да ошол мени жакшы көрөт, улам-улам үйгө келип турат ошол. Ошол эки жардамчым болуп азайбай жеңилдик болуп атат. Өрүшө жеңебиз деп сыймыктанып атышабы? Сүрөткө түшүп, сторис чыгарып. Негизи андай жактан алыс экен. Ошо Ариет деп айттым го, ошол эле кичине жакын, анан келип келиңиз реклама кылып бере калыңыз деп. Ошол эле кечээ кайнымды жаңы аккаунт ачкан экен, анан киргизип койсом 2000ден ашык подписчик чогулуп, анан аябай Кысайкал эжеге абысын болойлу деп жазган кыздар көп экен. Ошол азыр абысын издеп аткан учурум. Деги эле кандай үй бүлөгө туш болдуңуз? Кайындарыңыз кандай экен? Кайненем аябай жакшы адам. Жакшы үй бүлөгө туш болдум, кудайга шүгүр. Баягы орустар айткандай осознанно кадам таштадым бул турмушка. Анан баардык нерсени өлчөп, билип, карап, көрүп турмушка чыктым. Кайненем кудайга шүгүр аябай жакшы адам. Автоуна утуп алуу жөнөкөй. 100 айфондун бирин утуп алуу жөнөкөй. Эч кандай маселе жок. Жөн гана балансыңды толуктан. Жөн гана мой о тиркемесин колдон. Жөн гана билеттерди топтоп, ийгилигиңди кармап кал. Жана албетте билеттериң канчалык көп болсо, мүмкүнчүлүгүң ошончолук жогору болот. Hyundai Elantra, 100 iPhone. Мой о, утуш оңой. Кайнемди тааныган адамдын баардыгы аябай жакшы дейт. Мурун магазин иштетчү экен. Ошо магазинде баарына карызга берип сурачу эмес экен да, анан баары ошону айтат, аябай прям жеңилдик болгон көп учурда. Өзгөчө жаш келиндер айтып атат. Чын эле алар айткандан дагы жакшы менин кайнанем. Ошол. Ага, сиз колуңузду тартып, сиз жардамчы болуп аткан турбайсызбы азыр? Ага, болушунча аракет кылып атабыз. Келиңиз эми жолдошуңуз менен таанышкан күнүңүздү, сүйүү баяныңызды айтып берсеңиз. Буга чейин мурдатан тааныш болчубуз деп айтып атасыз. Канча жылдан бери тааныштык бар эле ортодо, анан качан сүйүүнүн оту жанып кетти? Эмне болуп? Таанышканыбызга 15 жыл болуптур мектептен бери. Биз кошуна жашайбыз. Мен төрөлүп өскөн үй бүлө кошунабыз. Ал атада кошунабыз. Анан сүйүү баяны билбейм, бул эркектен көз каранды экен. Ошол эркектин айтуусу боюнча эле тобеле чап этип жанып кетти. Ошол ошентип ушул күндү көрүп отурабыз. Ошондо буга чейин достук мамилеси бар беле ортодо же кандай? Бир мектепте окуганбыз экөөбүз. Достук мамилеси аябай жакшы болчу, даже оюма да келген эмес ушул адамга мен турмушка чыгып калам деп. Бирок бул нике кайып экен ошол. Канча жаш улуу сизден? Бир жаш улуу. Ошондо мисалы ортодогу тааныштар, билиштер баары эле таң калатса керек, сиз мисалы достошуп жүргөн болсоңуз. Баары пранк деп жүрдү. Даже ата энелерибиз эй койгулачу экөөңө ишенбейбиз деп ушинтип айтып атышты да. Тойдо жүрүп алып деле бир курсант деген досубуз бар ошо эки жакта, анан өкүл балабыз болот ишенем.
Эми ал пранк кандай кетип атат силерге деп эле барына айтып, кудаларга кирип пранк кандай жагып атабы деп айтып коеймин дейт. Ошол пранк деп аягына чейин ишенген жок, азыр деле келин болуп үйдө жүрсөм, сен что-то алдап элесиңби деп алар таң калып калып атышат ошол. Жөн эле кичине бир роль аткарып жүргөндөй болот. Ошондой сыяктуу сезилип атат окшойт аларга. Анан негизи үй-бүлө курган адамдардын баары айтат да, мен ушул адамды көргөндө өзүмдүн адам экенин сезгем. Мындай ичиңде бир нерсе бүлк кетет экенде ошол сезим болдубу? Ошол сезим мындан 3 ай мурун болгон. Ошо ичимен бир нерсе тыңгысып эле кеттим да ишинче анан. Карап чотто биринчи айтканда эй кочей деп ушинтип койдум да. Эмне айтты? Эми үй бүлө жөнүндө куруп келе эле анан мага сезим билдире баштаган, сен эмне ненормальныйсыңбы дегем да, досум да анткени. Анан что-то ишенген жок деди окшойт, анан кайра дагы айтып баштаганда анан деп сразу ушул менин адамым экен деп сездим. Ошол канча убакыт ошондо кыз жигит болуп сүйлөштүңүздөр? 2 ай. 2 ай э? 2 ай болочоктогу адамды тандоо үчүн жетиштүү эле болот бекен? Билбейм, балким башкаларга жетишсиз болушу мүмкүн, бирок мен бул адамды 15 жылдан бери эң жакын адам болуп, досум болуп жүрүп, анан 2 ай деле бизге мындай эме болгон деле жок, мындай көрүп билип кеңгее не сүйлөшөсүң да. А мен анын баарын билем анан. Ошол мага аздык эле калган жок. Сунуш киргизди, анан кийин эле тыпырап даярдана баштадыңыз, э? Мен жаңылбасам, өзүңүздүн жеңе төшөктөн бери өзүңүз даярдадыңыз окшойт. Албетте. Бардык нерсени өзүмдүн вкусума карап, өзүмө ылайыктап, анткени ал менин буюмум. Анан апам айткандай, биз алсак сага жакпайт, эскиче деп колдонбой коесуң деп. Ошого баарын өзүм буюмду өзүм карап, өзүм тандап, колуман келишинче өзүм даярдадым ошол. Той, мен жаңылбасам, сиздин кыялыңыздагыдай болду окшойт, анткени кыялман дагы жогору болуп кетти. Эмоцияңызды жашырбай айттыңыз да, ошол нерсе видеолор көп тарап атты Инстаграмда, сүрөттөр тарап атты. Бирде ырдап аттыңыз, бирде ыйлап аттыңыз. Ал ый эмненин ый эле? Эмоцияны жашырганда эмне? Эми элдин кызы болгондон кийин анан анын үстүнө кандай десем, бул күн биз үчүн болгон. Анан бул күндө өзүбүз каалагандай жүрдүк да. Бул көз жаш албетте кубанычтын көз жашы. Бул күндү мен жомоктогудай эле элестетчүмүн да, эми келбесе керек депчи, бирок Кудай Таала менин маңдайыма жазып койгон экен. Ушул күндү көрүп отурам, Кудайга шүгүр. Келбесе керек дегенге эмне түрткү болчу? Неге андай жапжаш туруп эле такай берген эгер жакпайт? Жок, эми бул нерсе эми кандай десем өттө бир эми булдай чоң той берүшөдө кыйын да. Анан мен ойлочумун, тынч эле жакшы, элдер ушинтип чыгат турбайбы деп калчап эле өтүп кетчүмүн, бирок Кудай буйруган экен да ушул күндө ошол. Тойдо атаңыз менен жетелешип чыгып келе жаткан видеодо сиз тургай, мен бери жакта туруп менин көзүмө жаш алдым да. Аябай башкача сезим болду. Мен чын айтайынбы, бул ошол выходтун баасы эле аябай чоң сумма болуп кетиптир да. Менин угушум боюнча. Анан жолдошум Мирлан бул ар бир кыздын мечтасы экен деп мага айтпай сюрприз кылып даярдап коюптур ошол нерсеничи. Пландалган эмес. Мен билген эмесмин, ооба. Анан уже киргенде атам гана болду. Анан карасам уже аттуу баштуу бийчилер жүрөт. Эмне кылат булар деп коем. Анан мен ойлогом жөн эле кирип эле жана обычно эле болот депчи, жок. Анан бул жагынан бизди даярдап эле атам экөөбүздү ошентип алып чыкты. Бул мен үчүн өтө бир чоң сюрприз болду десем болот. Албетте бул ар бир кыздын кыялы болуш керек, атасын жетелеп чыгып, э, ушундай нерсе. Анан жакшы деп эле ичимен сыйынып калып кеттим ошол. Ошол эле учурда сиз да жолдошуңузга сюрприз жасап ырдадыңыз, э? Аны билчүбү? Мен бир нерсени ичиме такыр кате албайм да. Ошо ыр жазып бүтөрүм менен эле чакырып келип эле бассаң деп угузгом, анан акча бере атпайбы бул эме ырыңдын көрүндүгү депчи. Эгерде ошол жакта укканда акча ала албай калмак, эрте көрсөтүп койгон деле жакшы болуптур ошол. Тойдун алдында Лаззат Нуркожоева бизге жеңе болот деп да жазганын окуп калдык да. Андан тышкары президент тойго келет дегендей дагы мишмиштерди угуп калдык. Ошол канчалык чын же ошол жапарактарга келин болдуңуздарбы? Жок.
Лазатка жаңа болдум. Кандайча? Лазат Лазаттан байкесе менен мен жолдошум жакын достордон. Эми атты башта адамдардын көп эле келди. Эми аларды айтып деле керек кажети жокко дейм. Ошол. Ошол ошон эле айтайчы. Өзүм жаңы келин болсом, кечи колуп бул эмне деп атат өзүн? Ошол эле учурда биз сизди жолдошуңуз менен чакырдык эле интервьюга. Жолдошуңуз да азырынча эл көзүнөн улак кармап турайын дедиңизби же таптакыр эле улак кармайсызбы? Негизи бул нерсени мен чечпейм да, улак кармайын, анамын тейин деп мен эчтеке деп айта албайм. Жолдошум айтуусу боюнча болот. Тойго да байкасаңыздар бир дагы журналист келген жок. Анткени ошол жолдошумдун суранычы боюнча канча аракет кылып көп эле чалдыңыздар болуш керек. Чалдыңыздар көп эле ар жактан бери жактан чалып атышты, бирок мен үчүн ошол адамдын айтканы закон, ошол себептен улам ал айтты, значит жок, значит жок. Бирок тойлорго, той топурга кызмат кыла баштаптырсыз, демек чыгармачылыгыңызга каршы болбойт окшойт, э? Албетте. Колдойт окшойт. Мени башында алып атканда кимди алып атканын билди, кайсы адамды, кайсы ырчыны алып атканын билди. Анан кантип жумушума тоскоолдук кылат. Бардыгы менин чыгармачылыгымды колдойт. Ошол, ошого да ыраазымын. Жолдошуңуз жөнүндө айтып атсаңыз, дагы бир суроо бергим келди. Мына 15 жыл аралыгында кыздар деген эркек катары айрым сапаттарын өзгөчө баалап коет эмеспи? Жолдошуңуздун сизди тарткан сапаты кайсы болду? Дос кезде байкабай жүрүп, акыркы 3 айда байкап калган сапаттар кайсылар болду? Ушул мен жолдошум болот экен да. Негизи Мирланды буга чейин эле чечкиндүүлүк анан сабырдуулук сапатына абдан баалачумун да. Ушундай сабырдуу болчу. Экөөбүз чогуу да иштешип калган күндөрүбүз болгон да. Аябай сабырдуу да. Анан 3 айдын аралыгында ушундай эме экен, заботливый. Өтө заботливый адам. Ошолусу менен дагы балким. Жакын кошуна жашачубуз деп атпайсызбы? Анда кайындарыңыз менен көрүшө эле турчу экенсиз да буга чейин? Албетте. Кечээ манты жазып атсам кайным күлүп атпайбы? Жеңеси эркектен жаман жүрчү эле кыз кылат, жаман шок кылып атасыңбы деп күлдүрүчү. Анан көрчү, ооба, көрүп эле кадимкидей эле биз эми аябай эле жакын болчук. Ошол. Болочок кайын энеңизден карызга товар алчу элеңиз? Ошол кездери. Жок. Алган эмесмин, биз башка магазинге карызга жазылчу. Билчи окшойсуз да, э? Магазин кичине алысыраак да. Бирок барып бир нерселерди алып кетип жеп жүрөрчүмүн. Мындай алмас алма көрүп калсам алып жеп туруп, шоколадты алып жеп, ооба, андай эметет. Негизи эле кайненем аябай жакшы адам да. Анын башынан эле жакшы көрчүмүн, кучактап алып эле ушу апа аяш апам деп жүргөн кызды кучактап бетинен эле ушинтөрчүмүн да. Мен апама аябай окшоторчумун. Анан биз айтчу, силер жаман окшошсуңар апам. Мен апамдай да точно. Анан ушу экөөңөр аябай окшошсуңар деп ушу башынан эле айтчу. А ошондо келин кыла алайын деген болгон жок беле? Болчу, айтчу, аябай көп айтчу. Эмне апам айтчу. Мирлан, сайкалды эле алып алсаңчы, элестетсеңиз муну эркек деп кантип Мирлан көп сүйлөчү ошентчи, кудай айтат ушулуң бери, кудай ушуну жазган экен көп, мындай чоң сүйлөшүң керек болчу депчи. Пенденин оозунда болсо мен деле ушинтип айтчумун, элестетле кантип тийбек элем депчи. Анан ага чейин ошо эки ай мурун, мындан эки үч ай мурун эжебиз кеткен, Мирландын уулу эжеси бар, турмуш жолунан азайган. Ошол убакта апам менен сүйлөшүп калдым, кайненем менен аяш апа деп отуруп сүйлөшүп калсак, Мирланчы той кылбайм деп атат сайкал деди да. Анын жабышка сорбу десем, билбейм ишсе бирөөлөрдү эле көрсөтүп атышса көрөбүз да деди. Анан кот апам свадьба кылбайм десе кылат, башты оорутпасынчы кылабыз апа, чогуу аяш апа кылабыз чогуу десем, экөөбүз үйлөтөбүз э деп ушинтип айтканда анан азыр күлүп атпайбы, кыйын болду, экөөбүз үйлөтөбүз деп коет. Ошентип ошол ушул күндү башыбызга жазган экен ошол. Азыр деле ошол кездегидей кучакташып чытташып апа болуп атасыз да? Конечно. Эч кандай эмне айтып атпайм, чочуркаган жокмун, өзүмдүн үйүмдөгүдөй эле баардыгы. Ошондой эле кадимки эле Алатоодо эле өзүм төрөлүп өскөн жакта эле. Жакын болсо үйгө чуркап барып чуркап келип коюп атасызбы? Жок. Бир жолу бардым, анда да паспортумду алыш үчүн, анткени эртең Дубайга учабыз, ошол себептен улам.
А так барган жок, магыран мирлан көп керет үйгө. А үйдөгүлөр сиз жок, сиздин ордуңуз багы опол тоодо эле болчу да, үй үчүнчү. Тыпырап эле жүргөн болосуз, бир туугандарыңызга, атеңизге аябай камкорсуз. Анан сизди турмушка узаткандан кийин алар да бир чети кубанат албетте, бирок ошол эле учурда ич ачышып отурушса керек э сиздин ордуңуз билинип. Ошонтип айтып атышат го. Байкелерим ыйлагыраак экен. Ыйлап эле ушинтип калып атышыптыр. Мага көрсөтүшпөйт эми албетте. Орду мен билинип атат да. Анан эми антейин десем, бирок Мирлан көбүрөөк барып коет үйгөчү мааранда. Бир күндө бир эки жолу барат. Мен апам менен чалыша элек, мен канча болуп кетти, көп болуп кетти, өзүм апам дегенден бери эле бир жолу чалыштым окшойт. Унутту мени деп атса керек. Жок, чалбайт өзү, чалсам албайт анан. А бир жолу чалды, эмне деп чалды? Мирлан бир жака кеткен, келдиби деп чалды, чалсам албайт деп өчүктөпчү. Күйөө баласы деп. Мен сурап койбойсуңбу десем, жок дебай деп туруп койсо отуруп анан а. Ата кеңизчи. Атам көнүшүп калдым го деп эле бир жолу чалды. Ошол көнүшүп калдым десем, а жакшы деп койду ошол. Турмушка чыгардын алдында Альфияга дагы кандай атоо болот экен? Өзүңүз эле чечпейсиз да, кыздын да тагдыры, кыздын дагы жашоосу чечилип атат да. Анан ошол нерсени да ойлонуп, анан салмактап турмушка чыктыңыз болуш керек э? Сөзсүз түрдө. Биринчи мага эмес, биринчи Альфияга кылган отношение мага эң биринчи орунда турат да. Жада калса ата энем эмес, мага дагы эмес, биринчи Альфияга деп. Билбейм, эне болгон эле ушинтип калат экенсиң. Мен баардыгын көрүп, калчап билип туруп анан турмушка чыктым. Баягы тойдо тортту сизге жегизип, анан Альфияга жегизип, көтөрүп жүрүп ийлеп атса аябай сонун эмоциялар болду да. Альфияны ошо көтөрүп эле жүрүптүр, мен даже тойдо байкаган жокмун. Мен ар ким жака бияка сүйрөп кетип атат эле, Альфияны эле көтөрүп жүрө бериптир. Ошо дагы деле ошондой. Мойнунан түшпөйт Альфия. Азыр сиздердин жаныңыздарда? Ооба, жаныбызда. Ал Альфия эми үй жакын болгон, тияка бияка жүрө берет, каяк жагып атса ошол жака кете берет негизи, бирок менде. Ата деп үйрөнүп калыптыр э? Ооба, үйрөндүм. Негизи эле ата дечи башынан эле. Кичинекей кезинен эле ошо Мирландын колунда чоңойду да кызым. Садик алып барып коет, алып келип коет, баягы дос болуп жүргөндө деле ошол мындайча айтканда Мирлан эле көтөрүп чоңойтту да бул кызды. Ошол үчүн эч кандай кыйынчылык туудурган жок. Ошол эле учурда жаңы үй бүлөгө барып атат да Альфия да. Ооба, бирок Альфия деле мендей эле көнүп калган да. Ооба. Негизи эле сиз бир үйгө келин болгондон тышкары, бир үйдүн баягы иш кылып, коноктосуп жүргөндөн тышкары да жан дүйнөңүз бир тынчып, аялдык бакытты сезип, ошондой эмоция болуп атса керек э? Ооба. Көңүл ток болуп калат экен. Ушунча бир күндө бир 800 ойду ойлонсом аз ойлонбойм да, эчтеке ойлонбойм. Жолдошум баары кылат деп ушундай болуп калды да чын. Мен ар бир точканы ойлончумун да, жок андай болбой калды азыр. Көңүлүм аябай ток, уйкум да тынч кадимкидейчи. Ушунчалык мындай жакшы уктай албай жүргөнүмө көп болгон экен менчи. Ар бир кызга ушундай бакыт каалайм, көңүлүң ток болот экен аябай. Действительно бул аялдык ушул аялдык бакыт деп эсептейм да. Анын үстүнө бойдок кезиңизде түйшүкчүл болчусуз да э? Негизи эле ооба. Чуркап эле жүргөн кыз болчусуз. Эми бирок мындан ары деле ушундай болот. Чуркап жолдошума болушунча жардам берип, поддержка берип, мен мынтип отуруп алганда эч кандай эме жок. Апама жардам берейин, кайненеме эми болсо кайненемди карашым керек, менде чоң жоопкерчилик бар. Апакебизди ошол жалгыз апабыз бар, ошону эч кимге кор кылбай, эч кимге жаман сөз айттырбай, бирөөнүн баягы какуусун уктурбай, жакшы келин болуп берейин деп аракет кылып атам колуман келишинче. Ошол баардык айымдарга ушундай аялдык бакытты каалайм. Мен күйөөгө тийинде эле отуруп албастан сиздер да колуңуздардан келишинче жардам бериңиздер деп айтам. Тың болуш керек го аял зат өзү негизи, ошол тың болсок эле эми буюрса ошонун аракетин кылып атам. Тың болоюн, жакшы келин болоюн деп эле баарыбыз эле ошол аракетти кылат экенбиз. Ошол айтып коет го, барган жерге бактылуу болом эмес, бактылуу кылам деп бар депчи. Ошол себепте эле ушундай болсун деп
тиленип отурабыз. Тилегиңизге жеттиңиз. Сиз маектин башында айтып калдыңыз, үйгө улам коноктор келип атышат, келин көргөндөр. Азырда келип атышат, мен болсо биякта отурам. Анда сизди кармабай эле, эртең жолго аман эсен чыгып алыңыздар, жакшы сон, ойдогудай эс алып келиңиздер. Кызыңыз барабы? А, жок, бул жолкусунда барбайт, кийинки жолкусунда эмеге барабыз, тырцага чыгып барабыз. Буйруса. Анда кийин да маектешели, буйруса күйөө бала менен да маектешип калар күнүңүз бардыр. Аябай мактап-мактап койдуңуз. Балким, бирок ал кыргыз элине тааныштырыш керек болуп калды. Себеп ушунчалык ушундай нерседен алыс жада калса, ушу подписчиктерди кошуп да коймойт. Чын сүрөтү да жок, башынан эле ушундай скрытный жүргөн бала. Туулган күнүмө деле келчү да мурун дос болупчу, ушундай капшын кийип алып акырын кирип акырын чыгып кетчү да. Дагы деле ошол мага ушул мен өзү жагат. Мен элге алдын жулкунайын дебегени эми бир үйдөн бир адам болсо жетет. Сизге маегиңиз үчүн рахмат, бактылуу болуңуз. Рахмат. Биз болсо маекте жыйынтыктайбыз. Бизде бүгүн конокто Өрчө Кысай Калкабылова болду. Мен аты жөнүм Алтынай Танашева. Аманчылыкта көрүшөлү.